Достор, ассалому алейкум! Бүгүн жанагы палбан Улаш абанын үйүндөбүз. Бул жерден сатыла турган өспүрүм аттар чыгат экен. Буюрса, жетип келдик. Мынакей, достор, кечээ түнү алынган тайдын жанына келип калдык. Негизи бүгүнкү сатыла турган ат, тай экөө окшош экен, а? Экөөнүн түсү дагы бирдей. Бул Ак Кеме деп келди эле, азыр жаңы ат коюлуптур буга, Париж деп. Тима инибиз алды кечээ. Бул соодасы кандай болду, Тима? Ошо кечээ болду. Канча, 6 саат соода болду деп аттыңбы? 6 саат болду. Негизи жакшы ат алыш өтө кыйын да. Анан жана мурун бул сатылган эле, баабашы берилген эле 270ке барака болгон экен. Ооба, барака болгон экен. Анан ал иштери чыгып калганбы, бирдеме болуп, эме болгон экен ал киши. Баягы келишкен мөөнөтүндө келбеди. Ооба. Сага насип экен да. Ооба, насип. Мен бул тайды декабрдан бери артынан кууп жүргөм да. 9 ай, 8 ай болуп калды. Бардык нерсе ниетке жараша дейт го өзү. Ошо бир тууган акам алды, Султан. Баласын, эң чоң баласын энчилеп алып бердик. Насип кылсын. Ошондо бул кандай экен? Сараттын небереси, э? Сараттын небереси. Сүлүк Кара деген баласы болгон экен Сараттын. Ошонун баласы. Жаныбар. Маширап акеден чыккан экен да, кайнысынан. Ошо Түгөл аке, Маширап акелер аркылуу алдык. Жакшы. Чоң себепкер болду соодага. Бирок арзан алыпсыңар, а? Арзан түштү. 210 000 деп уктук. Соода да пешене. Ооба. Кудайым айткан болот. Жанагы тааныштар ортого түшөт, келип колду кармап сураганда башка да. Живой башка. Негизи мына 270 эле миңге. Сурачумун. Бериң десем, бербейт эле. Мынанды баалап кетебиз. Азыр негизи бул сатыкка чыккан жок. Азыр бирөө чыгат. Экөөнүн деги айырмасы жок экен. Окшош экен. Бул ошондо Базар Коргондогу Быйты палбандын Саратынын небереси. Сараттын өзү экен жана. Ооба, түгү Ахматбай акеден кеткен, э? Беш жыгачтан. Хандын шеригинин баласы, небереси. Жаныбар. Насип кылсын, буюрса 2 жыл, 3 жылдан кийин улактарда көрөт экенбиз да. Буюрса. Алла насип кылса. Насип этсин ошо күндө. Жаңы такалашты балдар. Така кандай экен? Такага биринчи такалады. Жөн эле баягы асмак апарбай эле колго эле ручной көтөрүп, Бул Байек палбан көтөрдү. Мындан ары эми болду, кол менен эле такаланат экен да. Өзү колго көтөрүп үйрөтүш керек да өзү. Баягы асмак апаран ал коркокмуш. Ону буба суба деген пайда болот агачы. Ошондон дең, э? Ооба. Путун каттуу жип менен кыйып коет. Ат реза күчүргөнгөндө ишик пайда болот. Сары зил болот. Тамырлары жоноруп кетет же ичкерип кетип, бирдемке болот да. Анан эле аксайт анан. Эң жакшысы коркпой эле. Биринчиси да, биринчи колдо такаласаң болду, ошо. Ошо көнүп калат. Көнүп калат дең, э? Кичине минип, чарчап туруп такалай берсе боло берет. Мынакей. Париж. Жаныбар. Кличка Париж болду. Париж болуптур. 2 жаш. Парижде эми мына жери көрсөтүп коеюн. Көрсөтчү. Эмблемасы бар бекен, а? Мына машина экен, ээн экен да, о. Анан кичине эме болуп калыптыр. Жанагы Парижде Эйфелевый башня бар го. Ошо быйыл да олимпиада болгон. Ошондон Париж болуп калды. Жакшы. Өзүнүн аты менен мындай немеси бар экен да. Ооба. Тамгасы. Париж жаңы ат болот экен эми буюрса. Мүчөнү караңыздар. Жаңысын болду. Париж. Кунанга өтө жакшы. Өзү негизи булар майдараак эле келсе эле, бул жакшы экен. Сонун экен. Түгөл эке, берки баштайбызбы сразу аны? Кудай кааласа, баштайбыз. Тартып улантып кете берели, э? Тынчсызбы? Жакшы, Өзүңүз. рахмат, жакшы. Иштериңиз жакшыбы? Жакшы. Кудай кааласа, бул мыйман балдар Бишкектен атай атап келишти. Ушу Хамруктан алабыз деп, Бит акенин атын, небересин алышты. Жакшы адамдар катышты соодада. Аттын ээси өтө жакшы адам экен. Ыраазы кылып бердиби? Ыраазычылык менен берди. Бар жогу ыраазычылыкта дейт го. Булар дагы жакшы адамдар. Бул кайдагы жакшы адамдарга туура келип, мынакей, кудай кааласа, таптап минишет эми. А бул Тима өзү ханды каяктан чыккан, кайсыл жакта бар жогун билет да бул балачы өзү. Хан уруктуу жылкыга ышкыбоз жигит бул. А, түгел ака, бул буюрса сизден. Кудай кааласа, бизден. Жаш өспүрүм. Жашы Кунанга өтө элек да. Кунанга өтө элек ба? Кунанга өтө элек. Тишин алмаш элек да, тишин сүрө элек. Анда тишинен баштайлы биринчи, тишин ачасы эми. О дегенде биринчи эле тишинен баштайбыз, а? Ооба. Мынакей. Экөө чынында окшош экен, мына. Тиштери Бири таптаза жабагы дейт, боюнча. бири кунан дейт. Кунан эле деп кое беребиз дагы. Жабагы десем сөгүп жүрбөсүн. Жана Мынакей, атты достор. кыйын түшүнгөн адамга көрсөттүм да. Бул кечки кунан экен. Түгел ака, бул кандай болуп кетет бул? Бул азыр о каза жагында дагы алалары бар экен. О моюндарында, көздөрүндө, мына эриндери дагы неме экен. Чавкар жокпу бунда? Чавкар да эне тарабында бар экен. Чавкар аралашкан экен да. Мынакей. Жоондугу жоон экен, бою чоң экен, жашы дагы жаш экен. Буту колдорун дагы мына көрсөтөйүн. Таза экен. Сонун палбан. Жаңы үйрөтүлдү бул. Бир жума болду мен үйрөтүлгөнүнөчү. Секин секин жүгөн салып, балдар секин минишип, Жакшыбы? жетелеп Колго? жетелеп, колго жогуш жакшы. Тарбиясын сонун кылып берип Кудай атасызбы? кааласа, ооба, тарбиясын жакшы берип атабыз. Түгел ака, мындай жетелеп алып, маалыматын улантпайлыбы? Же, неме бар, минет азыр. Минеби, а? Ооба, минген дагы көрсөтүп коесуң. Мынакей. Зор экен. Жетишип калгылай. Буттары дагы таза экен. Мына баягы. Азыр минебиз. Минирип көрсөтөбүз. 1.55 чыгабы? Өлчөп бер, үрүйүн өлчөп. Мынакей, бою 1.55 экен. Жакшы. Энеси чавкар. Экен мына. Бул атты пайдын өспүрүмдүн атасы Өзбекстанда. Өзбекстанда да. Кеткен экен. Бир досум бар эле, жакшы бала. Жаныбек деген досуман алдым. Мага мындай жөндөө кылып эле берди. Подарка сыяктуу кылып эле. Буюрса, сиз деле жөндөө кылып чыгарасыз. Жөндөө кылып чыгарабыз. Жакшы. Ушундай турчу. Эми үйрөнүп атат. Бир жума болду, минилип башталды, а? Минилип башталды. Колго жоош экен. Ооба, негизи жоош экен, үйрөтүп, кичине жетелеп, атка жетелеп үйрөтүп. Секин Мында үйрөнүп атат. Такасы барбы мунун? Алдын такалаттык. Жакшы эле турдубу такага? Секин секин көндү. Кашып кашып секин чулук салып дегендей такалап койдук. Жакшы. Түгел ака, бул буюрса, жашына жетсе чоң ат болгудай экен, а? Чоң ат болот. Килейген ат болот, кудай кааласа. Өзүбүздүн эле жылкылардан аргыны жок. Жок, кичине бар экен. Барбы, а? Ошо ата тарабынан кичине аргын бар. Эми аргын болбоюнча болбойт да, баягы курама темир курч болот дегендей, кичине аргындаштырыш керек да. Нукур эле кара байыр дей бербестенчи. А, мынакей. Кичине аргын болуш керек. Сөздү келтирдиңиз мынакей. Мына, достор, кабак башы, мойну, буттары баары көрүнүп турат. Кличкасы дагы жаңы коюлду. Кандай кличка койдуңуз? Ак шумкар деп койдук. Ак шумкар. Ак Ак шумкар. Мына, өзүнө жарашыктуу ат коюлуптур, а? Кудай кааласа, жакшы. Ак шумкар. Баягы айтып аткан элебиз да. Ак учук бердим, таптап ал, ак шумкар бердим, таптап ал дейт го. Ошол сыяктуу ак шумкар бул, кудай кааласа. Мынакей. Жакшы тарбияны берсе, жакшы балдар. Мындай чоң жигиттер миниш керек да. Жашыраак балдар минбеш керек. Жаман үйрөтөт да алар. Бул полбан жигит, а? Бул палбан жигит. Мынакей, достор. Чындыкты айтыш керек, мына кунан боло эле экен өзү. Жашына жете эле экен. Кунан деп эсептей беребиз. Тишин көрсөттүк, мына мүнөзүн айттык, атасын, энесин дагы айтып өттүк. Ден соолугу баары жакшы экен. Азыр Ноокенде турат, Түгөл аканын колунда. Түгөл ака, бунун акчасын, баасыны канча дейбиз? Акчасын жөндүү эле, арзан эле. 210 эле деп коюп атам. 210 миң. Кем болот, а, буюрса? Кеми болот, азыр, Сүйлөшүп. кеми болот. Мына. Анан бул тайдын ээси өтө бай адам да. Мерт адам, ширелүү адам. Байдан алсаң жакшы болот деп коет. Анан Жакшы балдарга, жакшы адамга туура келип. Туура тарбияны берген болсо, ат ушу ойдогудай болуп чыгат, кудай кааласа, келечекте. Алла насип кылса. Эч ким чочубай алып өстүрүп чыгарса болот. Негизи мындай чочуй турган өспүрүм эмес экен да, мындай зор экен. Кудай кааласа. Мына, достор, түгөл аканын номери экранда, буюрса чала бересиздер, мына сооданы кылып, буюрса бараканы кыла бересиздер. Чаппай чаппай неме кылып өтүп кетти. Жүгүрүшүн билбейт. Биле экен бул, а? Биле элек. Сулдурукка эми үйрөнүп алат. Жарда болгону менен. Сүйлөсөм болобу? Өнүп кеткидей го. Тизгинге үйрөнүп тур. Жетегинен бирөө көнүп калыптыр.